Үчүн биз, Кыргызстан канчалык кошуна мамлекеттерге караганда алдыга чыгып кеттик, диндар болуп кеттик, башка дегенибиз менен, бүгүн деле бизде устаздар, молдолор эки эле жерде керек: никеде, жаназада эле. Той кылып атканда эч ким сурабайт: «Мынау ресторанда ушинтип той кылсам, шариятка туура келеби?» — деп. Барып корпоративден, башкасынан үйдү алып атат, 30%ин төлөп, 6 айдан кийин, 5 айдан кийин деп. Болобу, болбойбу, бирөө сурап койгон жок. Банктар кредитти берип иштеп атат. Бизде халал банк деген түшүнүктүн өзү жок. Бирөө бир бул өткөндө зына, риба жөнүндө айттыңыз элеңиз, бул сүткордук кандай деп бирөө бир сурай элек. Үйлөнүү, башка, нике, башка, кандай кызды алсам деп бар элек эч ким. Каалагандай кылат, анан ажырашкандан кийин, талак түшкөндө анан барат: «Эми кантип жарашсам болот? Мен мынтип койдум, антип койдум». Сен ушу маселе чыкканда бар: «Мен аялым менен батышпай атам, канткенде батышып кетем?» — деп. Ошондо жолун көрсөтөт дамлалар, устаздар. Ошондо динде жолу бар. Талакты берип алып, анан барат: «Кантип эми жарашсам болот?» — депчи. Эми бүт, эки экөө башка жака түшүшүң эле керек. Уже после бүт күйгүзүп бүтүп барат да. Сен түтөгөндө барсаң, суу чачып өчүрүп калабыз. Күйгүзүп, полный күлү асманга сапырылгандан кийин барат: «Кантип кайра ошол үйдү куруп, сактап калабыз?» — депчи. Күйүп жок болгон нерсе кантип сакталат? Оозуга эмес, башка эмес баардыгы бүгүн. Демек, мына ошол үйлөнөм деген үйлөнөмдүн илимин, үй алам деген ошол не банктын, башканын илимин, ошол адал арам маселесин сурап, дамыладан тактап алыш керек. Кудайыма шүгүр, бүгүн бизде ошол эл сураган суроолорго жооп бере турган имамдар ар бир мечитте бар. Кокус имамдарың билбей калса, башка кылса, ошол имамда жооп бере турган имамдардын номерлери бар. Өзү билбей калса, башка кылса, баардык эле имамдарыбыз илимдүү эмес болушу мүмкүн. А бирок ошол дамлага кайрылсаңыз, дамла, ушул сурооду кийинки жумага мага билип бериң десеңиз, бир жуманын ичинде Әбдүшүкүр ажыга байланышып, Максат дамлага байланышып таап берет. Кудайыма шүгүр, бүгүн ааламдашуу заманы, ар бир дамланын телефону баардыгыбызда бар. Кимисиники керек болсо, ошондон сурап беребиз. Бул дамланын жообу мага жакпады десең, андан наркы дамланыкын сурап беребиз. Баардыгы эле Алланын динин айтат. Кудай бир, пайгамбар бир, шарият бир, жооп эки башка чыкпаш керек. Акыйкат бирөө, дин бирөө, Кудай бирөө. Демек, биздики эки башка чыгып атканы ар кимибиз өзүбүзгө жаккан тарапка чоюп аткандагыбыз, өзүбүзгө ыңгайлаштырып, бурмалап аткандагыбыз. Бирок динди минтип өзүңүзгө ыңгай башка эмес. Аллах Таала кандай деген болсо, ошондой гана атканда. Шарият: Аллах эмне деген, пайгамбар эмне деген, ушул эле.